жеке менсике төмөндөгүчө суроом бар эле. Мен ушул тең тренерлерди даярдоо курсунда 2 ай окудум жана тең тренерлер курсун окуганга чейин мен кандай болчумун жана окугандан кийин кандай өзгөрүүлөрдү байкадыңыз? Жакшы, жакшы суроо бердиң. Такна. Ушул тренинг өткөнгө чейинки ар бир мектепте өтүлгөн тренингдерде, мектептен тышкары башка мектептерде барып тренингдерди өтүп аттык. Айыл өкмөттө өткөрүлүп аткан иш-чараларга активдүү катышат элек. Азыркы мына өткөрүлгөн 2 айлык курстан кийин дагы өзүңө көп байлык топтоп алыптырсың. Бул байлык деген эң биринчи сөз байлыгын арттырыптыр. Ушул мектептеги кыздардын берем деген маалыматты толугу менен жеткире алганды үйрөнүптүрсүң. Анан үчүнчүсүндөн Али эжең 11-чи класс болуп азыр такыр эле кол бошобой. Али эжеңдин ордуна өзүң иштеп атасың. Мектепте канча кыз болсо ошонун баарын башкара алганга тарбия алыптырсың. Мына ошол эжелериңдин жолун жолдоп мектепте кандай иш-чара болобу, коомдук жайларда кандай иш-чара болсо ошолорго активдүү катышканга аракет кыла бер. 2 айлык курста чоң тарбия алыптырсың. Рахмат чоң эжеңизге.